Кыргыздардын дагы бир өзгөчөлүгү – карып калганда жалгыз калган абышка кемпирлердин башын бириктирип койгондор да бар. Ошондой романтикалык биринчи жолугушуулардын бири. Кандайсыз, анан? Жакшы, жакшы. А болсун. Өзүңүз кандайсыз? Биз эле жакшы жүрөбүз, кылырап ошо. Дурус. Сурайын дегеним, кайсы жылкы болосуз? Мен 41-жылкы болом. А, жакшы. Сиз эчиге чыгып калдыңыз. Мен 51-жылкы болом. 10 жаш тең жаш деп коет. Канча балаңыз бар? Өзүмдүн 14 балам бар. А, жакшы. Өзүңүздүкүчү? Меники тогуз балам бар. О, кудай кут кылсын, жакшы. Ай, баары эркек. Эркектен эркек туулат турбайбы, көрсө. Ооба. Ошо. Канча небериңиз бар? 32 неберем бар. Ой, ой, бар болсун, бар болсун. А канча чөбөрөңүз бар? Эми кемпирдин чөбөрөсүнүн санын сурабайт дейт. Ой, ой, кечирим сурайм ушул жерден, кечирим сурайм, менден кетип калды. Өтө эле чоң апанын чоң апасы кылып салдыңыз го. Ой, болду, кечирим сурабадым, ой. Кызыңды чакырчы, кызыңды көрөйүн. Потом кызымды эмне кыласыз? Ботам дебей эле, кызын көрүп энесин алып болбой атпаймынбы мен. Ошондой теңиз. Кызым, келе кой. Ой, ой, ай, пай, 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 ай. Тал чыбыктай ийилген тим эле чүрөк турбайсызбы, жаш экенсиңиз да, ай. Жакшы. Бийле чимин чимирилте. Эми бийди көрсөтөсүз да. Бара кой, кызым, бара кой. Эми сиздин колуңузду кимден сурайм? Бөтөндөн сурап нетесиз, өзүмдөн эле сураңыз. Ой, анда сурадым, сурадым. Келиңиз, келиңиз. Бактылуу бололу. Бактылуу бололу, айланайын. Анан дагы бир суроо. Пенсияңыз канча? Пенсия 16 000 сом алам. Аа, жакшы. Сиздики? Меники 18. А, дурус, жакшы экен. Жашап кетет экенбиз. Жашап Жакшы, кетет жакшы, экенбиз. Жакшы.